Салам достор, азыр биз сиздер менен кокусунан, эгерде сиз уюлдук телефонуңуздан билбей кокусунан адашып өчүрүлбөй турган сүрөттү өчүрүп койсоңуз, аны кайрадан өз ордуна алып келүүнү үйрөнөбүз албетте. Фото рекавери менен биргеликте бул атайын программалар. Биз азыр мисал келтирип галереяга киребиз, галереядан Салам медиасын логотипин өчүрүп көрөлү. Дал ушул логотипти өчүрөбүз. Кокусунан өчүрүп койсок, биз фоторекавери бар, дигер фоторекавери деп айтылат. Албетте Play Market'ке киребиз. Play Market'тен диск деп жазганда эле диск дигер фоторекавери мына. Сүрөттөрдү кайра калыбына келтирүүчү программа. Установка кылабыз. Муну телефонго орноштурган соң биз эскерте кетейин, эгерде сиз азыр удалит эткен сүрөтүңүз эмес, 2 жыл мурда, 1 жыл мурда же кокусунан 1 ай мурда өчүрүп алган сүрөттөрүңүз болсо дагы, эгерде ал повреждение алган эмес болсо, кайра восстановленияга жарайт. Демек, программаны установка кылган экен, кайрадан открыть киребиз программанын ичине. Диск диггер жазылып турат мына жерде. Бул жерде начать простой поиск изображения. Жөнөкөй сүрөттөрдү издөөгө басабыз. Баскандан кийин макулдашабыз, разрешение беребиз. Эми 2 мүнөттөй күтүп турабыз. Анан көңүл буруңуздар, эң астында канча файлды тапкандыгын айтылат мынакей. Эң астында азыр 323-27 файл таап атат. Бул жерде жашыруун файлдар 264 деп айтылып турат. Анан урматтуу достор, эгерде сиз акыркы жолку удалит эткен сүрөттү кокусунан өчүрүп алган сүрөтүңүз бул программанын эң астында болуп калат. Калыбына келген сүрөттөрүңүз сизде бул программанын эң ылдыйкы тарабында болот. Мынакей достор, 2 мүнөттөй убактыбыз кеткен жок, сканирование завершено дейт. Демек бардык файл папкаңызды сканерлеп бүткөндөн кийин диск дигер про сизге таап берген сүрөттөрдүн санын чыгарат. 1434 сүрөттү таап берди. Бул ушулардын арасында азыр биздин логотибибиз бар. Окей, басабыз, эң ылдыйкы тарабына түшөбүз. Мынакей достор, биз азыр удалит эткен файлды таптык. Биздин логотип мынакей. Барыңыздарга эле көрүнүп турат. Бул жерде галочканы коесуз. Галочка коюлгандан кийин 3 точканы бассаңыз, бул жерден сизге восстановить этот файл. Сохранить локально, анан свойствасын көрсөтүп. Сохранить локально дегенди бассаңыз, сизге кайсыл папкага сактоону көрсөтүп берет. Мынакей достор, эгерде сиз сохранить локально деген соң, кааласаңыз проводниктен издеп көрөсүз, болбосо жөн гана галереяңызга кирсеңиз, недавно найдено деп чыгат башынан, анан кийин кайрадан сүрөтүңүздү көрө аласыз. Мынакей. Жана биз удалит эткен сүрөт могу жерден жазылып чыгат. Недавний деген жерге кирип көрсөңүз, ушул жактан таба аласыз. Демек, ушул недавний деген сүрөттөн көргөн соң могу жерден мына биздин логотипти азыр жана эле удалит эткен сүрөттү кайра калыбына келтирдик. Калыбына келинген сүрөт өзүнүн сапатын жоготпойт. Кээде компьютерде жакшы сапатта бар боло турган болсо, ал эми бул сапат телефонго ылайыкташкан сапатта кайра өз калыбына келтирип берет. Эгерде сиз компьютериңизге алып ушул эле сүрөттү көрсөңүз, балким сапаты бир аз өзгөрүшү мүмкүн, бирок анча деле көп эмес. Мынакей достор, ушуну мен сиздер менен коштошом. Дайыма Салам медиасы менен биргеликте болуңуздар жана бизге катталып коюуну унутпаңыз. Сиздер менен Эргал Мураталиев болду. Саламатта туруңуздар.